Эми өкмөттөн карыз болгон жаман экен да булчу. Ал ошо бир карызды карыз тарта берет экен да ошентип. Бирок успешный старт трансформацияга келгенде вообще бомба болуп кетти да. Трансформацияга келгенде вообще мен ойлободум эле да. Мен неделяда 100 миңге ошо трансформациянын биринчи сабагында баягы өзүмө принимать этип, радикальный письмо жазганымда, кандай экенин принимать этип, радикальный письмо жаздым. Жазгандан кийин аябай кыйналдым, чынын айтсам, аябай кыйналдым да. Мен ойлодум, наверное, мен мындай сдаваться этет окшойм дедим да. Бирок баягы өсүп аткан доходун көргөндө уже башкача болуп кеттим да. Күндү турсам эле акча түшөт, турсам эле акча түшөт ушинтип. Анан эки үч жолу квантовый скачок болду да мендечи. Кечинде ойлоп жатканым эртең менен болуп калып атты да. Кечинде ойлоп жатканым эртең менен. Ошондо мен кылбайм, бирок чынында от души мен успешный старт көптөн бери окуп жүргөндөргө трансформация прям реально башкача сабак экен, если силер ошол сабактарды.